Эч бир адамдардын кемчилигине карабаш керек. Эч бир адамдардын кемчилигине карабастан, сабырдуу болуш керек. Таарынышкан адамдар болушу мүмкүн, ал үйдө уктап аткан болушу мүмкүн. Ошондой ыйманы бар, бирок өтө алсыз биринчи категориядагы адамдар. Кудай Таала кыямат күндө бул адамдар менен эч Азыр намаз башташканга чейин берип коюп керек. Эми, урматтуу туугандар, бул жерде ошол жүрөгү менен мечитке байланган, ибадатка байланган, намазга байланган адамдар келгендери, баарыңыздарды намаз окуганга чакырам, урматтуу туугандар. Себеби ошон үчүн, андыктан ар дайым мындай бодрый болуп жүрөлү, эч качан чөкпөйлү. Үч түрдүү инсандардан алыстагыла. Эгер ушул үч түрдүү адамдардын ичинде өзүң болгон болсоң. Биринчиси болду фисабилилlah. Ал Ухуд тоосундай чоң бир садака кылгандын сообуна. Алар да толук батышсын. Туура эмес болуп калат. Бул жерде баягы эрежени сакташ керек, полициялар келип тикет жазып кетип калат. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لمن حمده الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى سيدنا.